урматтуу өткүрбек асылбекович биринчи маселе ушул ә, бардық иштер бардық процедуралар бардық мыйзамдардын сакталышы менен өтө кылдат тыкыр каралышы керек эч кандай шашуу же болбосо өч алуу же кандайдыр бир мыйзам бузуулар эч болбош керек сиз өзүңүз жакшы билесиз бизде азыр мына кырк жылда эмес же тарых өзү 1-2 жылда эле өз ордуна коюп коюп атат баардык маселелерди ар бирибиздин колгон колго койгон колубуз жана башка чечимдерибиз үчүн баарыбыз жооп беребиз жана жооп берип жатабыз экинчи маселе экс президенттин статусу алынышын колдойм ушул институттун жоюлушун ушул институт жоюлса азыркы президент кийинки президенттер үчүн дагы бул чоң эскертүү жана кылмышка барбоо кылмыш иштерине барбоо жана кийин мыйзамдын алдында жооп берүү маселеси бул тарыхта биринчи жолу парламент карап атат да ушул маселени биз азыр алуу маселесин алып чыгып атабыз жана мен бул институттун жоюлушун толугу менен колдойм үчүнчү маселе бул жерде кесиптештерибиз дагы баардык жерде фейк аккаунттар менен дагы мына сиздер өзүңөрдүн лидериңерди сатып кеттиңер деген маселе мага мисалы үчүн көп козголот да ошондуктан мен алмаз шаршеновичке жеке өзүнө кайрылгым келет урматтуу алмаз шаршенович албетте сдпк сдпкга кайрылганда мисалы үчүн менин маселем айтып коеюн да мына залда дагы жанар кубанычович отурат акаев пресс секретарь бол деп чакыргансыз меничи ошол жерде үчөөбүз отурганда пресс секретарь болосуң деп мен ошого макулдугуму берип анан тизменин ылдый жагына кошулсаң кошуласыңбы кошулбасаң кошулбайсыңбы деп бизге шайлоодо жардам берчи дегенинен мен сизге ишенип ушул жакак кошуп койгула кошуп кой мен оюмду бүтүрүп алайын мисалы үчүн мен парламентке келем деген эмесмин бирок ошол сөздү аткарбай кийин бир айдан кийин пресс секретарь дагы болгон эмесмин тилекке жараша кудай колдоп бирок ошондо шайлоого барганда эл колдоп мен парламентке кийин үч жылдан кийин келдим ал парламентке келбей мени сиз алдап кеткенсиз деген боюнча мен өз ишим менен журналисттик ішіме аткаргам да анан ушул ә, сдпк менен сени алып келдим эле эмне себептен сатып атасың деген маселе өзү туура эмес да былтыр мына тэц боюнча комиссияда ушунчалык зээним кейиген менинчи ушунчалык ушул фактылар ачыкталганда биз бергенбиз андан кийин мына кой таш боюнча өткөндө дагы мына ошол жерди аралап барсам ушунчалык мындай кызыктай сезилди магачы эмне себептен ушундай мыйзамсыз болуп калды деп анан кечээки мен түнү менен уктаган жокмун мисалы үчүнчү кечээки маселе атчандарды чакырып ташты чогултуп мен курал колдоном өлөм дегендин өзү уят негизичи анан урматтуу кесиптештер ушул жерде түндүк түштүк маселеси абдан ачыкталып атат да бүгүн мындай мен жаш саясатчы катары айтып коеюн алмаз шаршеновичтин ушул маселени козгоп көтөрүп атканы өтө уят жана тарых муну кечирбейт мен түштүктүн кызы түндүктүн келини катары айтып коеюн негизи эле кыргыз жараны катары биз азыр мына залда отурасыздар тарыхый процесс болуп атат да анан кийин эгерде ә, алмаз шаршенович сізге өлкөнүн келечеги керегі жоқ болсо өлкөнүн тыштығы керегі жоқ болсо мисалы үчүн менің қызыма, менің балама биздин балдарға керек Ертеменен менен ошол жака биз кой таш жака барбайбыз деп ызы чуу салып атышат баардыгычы коркуп революцияны баштан өткөрдік. Ә, өзіңіз тапшырып бердіңіз мына мен тапшырып бер атам деп тұрып. анан мыйзам мыйзам чегинде жооп бериш керек эле мисалы үчүн мен жаш саясатчы катары өлкөнүн келечеги жөн эле жаран катары мен мисалы үчүн ошол жоопкерчиликти ала алам өлкөнүн тынчтыгы катары тынчтыгы болсун депчи а сиз эмнеге алты жыл башкарып моул жерде асель союзбековна айтып атат ал жөнөкөй жаран эмес албетте сиз жөнөкөй жаран эмессиз ошондуктан ушундай маселе чыгып атат өлкөнүн келечеги алты жыл басқарып тұрып, анан сондай ә, туңгуюкка келіп, келіп, мен мыйзамға баш мен балдарды шығарам, түндік түштік маселесин көтерім деген өзі туура